bir tilегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа чачыңды буба. Mugallim özünün okuwçularına sabak ayaktap kalganda ertenki sabaka ar biriңер 5 toprağın alıp gelişiңер керек. 5 toprağın alıp gel albagan sabaka kirbe ile koyusun dedi. Бирок mugallim айтқан сөзүн unutуп койду. Анткени анын башында башка дагы класстагы окуучулардын түйшүгү көп эле. Дал экинчи күнү кайра ошол класска кирип сабагын өтүп бүтөрүндө те партада отурган бала кол көтөрүп анан уруксат болгон соң баштыгындагы ак түйүнчөктү алып келип мугалимдин алдына койду. Бул эмне? Деп узаткан мугалимдин суроосуна кечеги сиз айткан 5 топурагы деп күлүмсүрөп гана жооп берди. Ашчы деген өктөм сүйлөгөн мугалим сөзүнөн колдору калтыраган абалда түйүнчөктү ачса, бүт ыпырынды, кир нерселер аралашкан топурак көрүндү. Ушулбу 5 топурагы? Ушулбу? Десе, бала бир аз титиреген абалда: "Агай, ооба ушул. Каяктан алдың?" "Бүгүн эрте менен апам мени мектепке жөнөтүш үчүн ары бери басып тамак даярдап, чай демдеп жүргөнүнөн тамандарынын изи түшүп калган жерин баарын салып келдим. Анткени сиз бейиш энелердин таман астында деп сабак өтпөдүңүз беле? Мына мен үчүн бейиштин топурагы апамдын таманы тийген издер эмеспи?" деди. Өзүнүн айткан сөзүнө таасирленген агай заматта көзүнөн чыккан жаш эгинен ылдый тамчылап жатты. Кагылайын, таманын астында бейиш катылган апалар. Жүзүңүздөргө не бактырыш кирсе дагы, көзүңүздөрдөн курч кетип, баягыдай сүйлөй албай калсаңыздар деле, сиздер биз үчүн орду толгус бейишсиздер. Таманыңыздардын астындагы бейишке эң биринчи өзүңүздөр кирип, анан бизди жетелегетиңиздер. Майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Энекем, сен бар үчүн мен да бармын. Жашоону белек кылдың, мага арнадың. Күн келер жаратканым насип этсе, ак сүтүңдү мага берген мен актармын. Бутум шилтеп талпынганда колдон кармап баскан ким? Тилиң чыгып сүйлөгөндө мээримдүү сөз айткан ким? Бул менин апам. Конфеттерде эң таттуу, курчактан да сымбаттуу, бүт баарынан кымбаттуу менин гана апекем. Ал кетчикте ишенем, эйланганга аз кылам, артык көрөм башкадан жаным сүйгөн апамды. Мэри менен жалынамын эркелетсең, эт жүрөгүм эзилет го уулум десең, сен ооруга мындан ары мен ооруйун, төбөмдө жүр сыйым көрүп асыл энем. Апакем менин таалайым, узун өмүр чын денсаулык каалаймын, бак тилеп бизге ар качан, ак сүтүң десем актасам.